Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар. Онлайн сабагыбызды баштайбыз. Кыргыз тил 5-класс 4-чейрек 1-сабак. Канам эсе балдар, жаныңыздарга китеп, дептер, ручкаңыздарды алып келип, сабакка даярданыңыздар. Сабакка даяр болсоңуздар, баштадык. Логикалык суроо. Жалпы 10 жумуртка бар. 3 жумуртканы жарып, үчөөнү куруп, 3 жумуртканы жеп койду. Ошондо канча калды? Суроонун жообун төмөн жогорудагы көрсөтүлгөн даректерге жөнөтсөңүздөр болот. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы санатооч, эсептик, бөлчөк санатоочтор жөнүндө сөз кылабыз. Сабакка даярсыздарбы? Анда баштадык. Санатооч заттын санын, эсебин, катарын билдирип, канча, нече, канчанчы, неченчи деген жана башка суроолорго жооп берет. Мисалы, 5 жөжө, 6 герб, 5 желек жана башка мисалдарды келтирсек болот. Санатооч маанисине карата 6-га бөлүнөт. Эсептик, иреттик, топ санатооч, бөлчөк, жамдама, чамалама. Эсептик санатооч заттын жалпы санын көрсөтүп, канча, нече деген жана башка суроолорго жооп берет. Мисалы, 4 кол чатыр, 8 жалбырак, 7 шаар, 10 алма, 9 балык, 6 чымчык, 5 белек, 3 балмуздак, 2 шаар. Ал эми бул күн. Бөлчөк санатооч заттын санын майдалап, бүтүн сан менен бөлүктүн өз ара катышын билдирет. Чыгыш жөндөмөсүнүн дан мүчөсү аркылуу жасалат. Мисалы, Кыргыз Республикасынын аймагынын 4/3 бөлүгүн тоолор ээлейт. Бул жерде математикалык билимибизди эске салсак, 4/3 дегенде 3 алымы, 4 бөлүмү. Демек, чыгыш жөндөмөсүнүн дан мүчөсү бөлүмүнө улануу аркылуу жасалат экен. 4/3 бөлүгү. Апам мага торттун 4/1 бөлүгүн берди. Бөлчөк санатооч 4/1. Канам эсе балдар, төмөндөгү сөздөрдү жана видеону пайдаланып, чакан текст жазабыз. Өз алдыңарча тема коесуңар. Кыргызстан мамлекет, километр, тоолу 7439 метр, 4-7 облус, район, жеңиш чокусу, шаар, шаарча, өлкө, 1991 жыл 31 август, герб, туу, гимн. Текстти жазып, менин жогоруда дарегиме жөнөтөсүздөр.
Videonu gördüңүздөр. Tekst жазууну баштасаңыздар. Урматтуу окуучулар, төмөндөгү текстке көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар. Кыргызстан тоолуу өлкө. Кыргыз Республикасынын аймагынын 4/3 бөлүгүн тоолор ээлейт. Бийиктиги 7439 метрди түзгөн Жеңиш чокусу Кыргызстандын эң бийик жери. 4 мамлекет менен чектешет. Алар Казакстан, Кытай, Өзбекстан, Тажикстан. 1991 жылдын 31 августунда көз карандысыздыкка ээ болгон. Жалпы аянты 199,5 километр квадрат. Азыркы учурда Кыргызстанда 7 облус, 44 район, 26 шаар, 450 тегерегинде айыл өкмөтү жана 20дан ашуун шаарча бар. Калкы 6 миллиондон ашуун адам. Акча бирдиги сом. Ал 1993 жылдын 10 майында кабыл алынган. Символдору герб, ту, гимн. Урматтуу окуучулар, жогоруда окулган тексттен сана тобушторду терип жазабыз. Азаматсыздар. Жогоруда, урматтуу окуучулар, төмөндөгү кызыл менен басылган сөздөргө көңүлүңүздөрдү коюңуздар. 4/3 бөлүк, 7439 метр, 4 мамлекет, 91 жыл, 31 август, 199,5 километр квадрат, 7, 44, 26, 450, 20дан ашуун, 6 миллиондон ашуун, 1993 жылдын 10 майы. Урматтуу окуучулар, сиздерге үй тапшырма. Окуу китебиңиздердин 145 бетин ачып, картаны карайсыздар. Картада канча өлкө бар экен, аларды атап дептериңиздерге жазасыздар. Канча өлкө бар экендигин. Урматтуу окуучулар, бул сүрөттөн биз эмнени көрүп турабыз? Албетте, Кыргызстаныбыздын картасын көрүп турабыз. Биз жогорудагы текстибизде 7 облусубуз бар дедик. Алардын кайсылары экендигин сиздер жазасыздар. Кыргызстандын картасын тартып 7 облусту жайгаштырабыз. Тапшырманы текшертүү үчүн төмөндөгү даректерге жөнөтөсүздөр. Сиздерде WhatsApp жана Telegram номерим бар. Андан сырткары бул даректерге жөнөтө аласыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылыгымды билдирем. Аманчылыкта кийинки сабактарыбызда көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.